Келиңиздер, бул жакта ден соолук боюнча суроо келиптир. Мен 1 жашымдан бери ооруйм, азыр 41 жаштамын дейт. Кулагым жакшы укпайт 1 жаштан бери, 10 жылдан ашык белим ооруйт, грыжа, өт, бөйрөк, төрөй албай жатам. Эми бул суроого жооп бере турган болсок, караңыздар, 1 жашымдан бери ооруйм дейт. Демек, 1 жаштагы балада жашоодо эч нерсе болбойт. Мындайча айтканда, 1 жаштагы бала, жаңы төрөлгөн бала, анализде таптаза болот. Бул жерде сиз өзүңүз менен терең иштөөңүз керек. Терең иштөөнү биз кайсы жактан? Албетте, биз талдоодон гана таба алабыз. Сиз өзүңүзгө талдоо жасаганга аракет кылыңыз же талдоо жасаган чеберлерге келгенге аракет кылышыңыз керек. Анткени бул жерде сиздин ата энеңиз менен иштөө турат. Сиздин бир гана кулагым укпайт дейт, караңыздар, белим ооруйт, грыжа, өт, бөйрөк жана дагы төрөй албайм дейт. Көрдүңүздөрбү, бул жерде абдан терең жана көпкө чейин өзүңүз менен психологиялык жактан дагы иштөөңүз талап кылынат. Ошондуктан мен сизди жок эле дегенде биринчи трансформация курсуна чакырмакмын, андан кийин талдоо чебери курсуна чакырмакмын. Өзүңүз менен терең иштеп, албетте, бул жашоодогу өзүңүзгө тиешелүү бактылуу жашоону өз колуңузга алып жашасаңыз болот.